Assalamu alaikum, урматтуу катталуучулар, Нуркейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу куш кетиңиздер менен туугандар. Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris 2016 жылкы 1.6 автомат коробка туугандар. Документи боюнча кааласаңыздар оформить этип өткөзүп аласыздар. Кааласаңыздар ИПшник менен алып барып, тааныштырып, жолуктуруп, сүйлөштүрүп көрөм дейт. Страховканы жакында эле ограничение менен жасаткам дейт. Эгер ИПшник менен келишип калсаңыздар, коштуруп берет экен. Анан машинеде вложение бар. Азыр келишип туруп акчасыны койдук. 470 миң плюс торг болот туугандар. Мотор жагыны жасаткан экен. Гидроконденсатор дептир, бирөө кайрадан мотор жасаш керек дептир. Кыскасы, мотор жагында иши бар. А так мындай машиналар 500 деле 530-40ка чейин сатылып атат. Өзүңүздөр көрүп жүрөсүздөр. Машинанын состояниясын мен айтпасам деле көрүнүп турат. Мен айтпасам болбойт окшойт. Машинанын состояниясы өтө бодро. Комплектация комфорт. Климат контрольго чейин бар. Азыр анын баарын сиздерге көрсөтөм. Наклейкасы боюнча ушул арткы эки багаж менен капоттун крышка бамперасын алмаштырып коесуздар. Мындай сонун 15-чи куюлма дискада турат. Мына жагынан историясында ДТП бар экен. Мына жерде өткөндө бирөө мас болуп тепти дейт. Мына жеркисине кирип калыптыр. Анан мына крылосу алмашыптыр, башка цветтеги крыло турат. Мотор жактары ошо моторун бир сыйра жасатыш керек туугандар. Защиткасы ордунда и калган жагы бар жогу жакшы туугандар. Крылолору, машинанын өзүнүн цвети дагы мындай необычный цвет. Көрдүңүздөр. Так, ички салон боюнча бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү бар, корректор фар бар. Азыр оталдырып көрөйлү. Бисмиллахиррахманиррахим. Кошумча өзүнүн штатный мафону, подогрев лобовое стекло, климат контроль, подогрев переднего сиденья и автомат коробка. Панель жактары таза. Пробеги 307.560. Мотору мындай настройхот тилекисине шыкырап турат. Мен азыр өзүм айдап жүрөм дейт. Күнгө 5000-6000 иштеп атам дейт. Азыр мен сиздерге видеонун аягында айтам. Машина боюнча туугандар, машинени бул моторду до конца айдаш керек. Бул өлбөйт, бул азыр делечи. Так, меткалары бар ордунда. Но крышка багажникта чечилген эмес. Оң жак меткасы дагы ордунда. Көрүп турасыздар. Но мотор жагында бир сыйра көрсөтүп коеюн. Моторун мындай шыкырап турат. Көрдүңүздөр. Бул моторду до конца айдаш керек дагы, анан жасатыш керек. Же болбосо мындай жасатып алса деле болот туугандар. Состоянияны көрдүңүздөр. 4 кышкы баллону бар экен, бирок ал ичине эскирип калган дейт. Көрдүңүздөр комплектацияны. Поворот повторительдер бар күзгөдө. Эсин номери ылдыйда болот туугандар. Чалып, байланышып машинени көрүңүздөр.